Кореяда памперстин түрү бар. Жайкы, кышкы, сууга түшкөн, бассейнге барган, еще андан тышкары кемпир шалдардын памперси дагы бар. Жандай уже кармай албай калганда, ооруп калганда, анан жаш кыздардыкы дагы бар. Жай месячный келген убакта кийгенге. Жай ич кийимди улам алмаштырып кыйналасың го. Чет беттерине чыгып кеткен ошондойчу, допустим, эгер спорт менен заниматься этсеңер, кечинде жатканда кийгенгечи кыймыл мындай жумушта ары бери басасың, ошогунда ары бери чыгып кетпеш үчүн кийгени ушугундай удобный трусы сыяктуу жасалган памперс трусылар бар. Жандай кандай десем, прокладка, видео трусов прокладка. Аябай удобный, эч нерсе акпайт, эч нерсе чыкпайт. Кореяда жаш кыздардын бүт баары месячный келгенде ушугундай киет, анткени тонкий, жумшак, анан эч нерсе чыкпайт. Аябай кыз кишилерге аябай удобный, жакшы жасалган да мындай. Ана толстый эмес, тонкий, жумшак кийип алып чуркасаң да болот, йога кылсаң да болот, каалаган күнүмкү кылып жүргөн жумушуңду кылып жүрө бересиң, эч нерсе акпайт, чыкпайт.